Кезердан чакырыңыз. Калктын саламаттыгы үчүн кам көргөн ак халатчандар ерлер. Аялдын талмасы кармап жатат. Кат диабети канча? Эдайым. Өлүм менен өмүр ар башкан жерде. Өмүрүңүздү сактап калган үчүн мени жек көрүп жатасыз. Оорулуунун акыбалын жеңилдеткен кызматы. Мен агайды жаман көрбөйм. Кегим облу сериалынан дүйшөмбүдөн бейшембиге чейин саат 20:00 Улуттук каналдан көрө аласыздар.